Мекен коргоп жанын берген жеңиш үчүн бабалар. Улап жолун аталардын, улантышат урпактар. Жеңиш күнү эл майрамдап, желбиреди желеги. Жерге, бизге тынчтык деген жалпы элдин тилеги. Атасы кеткен бирөөнүн артына кайтып келбеди. Бешикте жаткан баланын бир жолу бетин көрбөдү. Баласы кеткен бирөөнүн жаркылдап кайра келген жок. Ак сакалын жайкалтып, чоң ата болуп көргөн жок. Тынч жаткан элиме душман келип кол салды. СССРдин жерине кандуу согуш башталды. Өз балдарын көз жаш менен өлүмгө узатышты ыйлап-сыздап энелер. Курман болду, баатыр болду нечендер, жашасын деп биздин ушул өмүрдү. Кан согушка апалар да барышкан, өмүрлөрүн тобокелге салышкан, жообос жүрөк жоокерлердин жараттарын таңышкан. Кабында тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен алышты, эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Чок кайнаган талаасында немистин чоң аталар алып келди жеңиш күн. Чоң аябыз, чоң оёбуз биз да бир күн алардай таасир эткен ошол улуу жеңиштин. Мен Махаматаминова Сумая. Мен Махаматаминов Нурадыл. Мен Махаматаминов Нурислам. Бабам Ахмедов Жармухамед 1916-жылы Өзбек Республикасы Андижан областына караштуу Айым районунда Жаңы Абад кыштагында туулган. 1936-жылы мектепте мугалим болуп иштеген. 1938-жылы армия кызматына чакырылган. 1939-жылы фин согушуна катышкан. 1941-жылдан 1945-жылга чейин Улуу Ата Мекендик согушка катышкан. 1945-жылы Маньчжуриядагы согушка катышып, 1945-жылдын аягында үйүнө кайтып келип, өмүрү өткөнчөктү мектепте өткөргөн. Эч ким, эч качан эч нерсе унутулбайт. Каптаганда душман бизди батыштан кайран шерлер каршы тосуп атышкан. Кырылышып кан төгүлгөн согушка кыргыздардын баатырлары катышкан. Эстен кетпейт окоптордун сыздары, эстен кетпейт кычыраган кыштары. Совет жерин коргош үчүн душмандан салгылашкан кыргыздардын кыздары. Азаптуу, аяздуу, карашалуу кан майдандын жылында, ата журт ажалга жакын калган чагында, тайманбай, талыкпай иштешти тылында, айтылды акындардын ырында, жеңиш туусу желбиреди кылымга. Улуу жеңиштин 75 жылдык майрамы менен Ахмедовдордун үй бүлөсүнүн атынан куттуктайбыз! День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли, этот День Победы порохом пропах, это праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.